Өткөн суткада Кыргызстанда COVID-19 жуктуруп дарыланып жаткандагы 3 бейтап каза болду. Бул туурасында саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов брифинг учурунда билдирди. Алардын бири Бишкек Кыргыз-Түрк достук ооруканасында, экинчиси Талас облусунда, үчүнчүсү Ноокен аймактык ооруканасында дарыланып жаткан. Ушуну менен өлкөдө коронавирустан 40 адам каза тапканы белгилүү болду. Аталган статистикага COVID-19 жуктуруп алып, бирок негизги онкологиялык оорусунан көз жумгандар да кошулган. Кыргызстанда 40 суткада 205 кишинин коронавируска кабылганы белгилүү болду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов брифингде билдирди. Алар Бишкек шаарында 82, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 25, Ош облусунда 20, Ысык Көл облусунда 10, Жалал Абад облусунда 8, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 6 учур катталды. Ушуну менен өлкө аймагында коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 3356 жетти. Ал эми бир сутка ичинде 10 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Республика боюнча вирустан айыккандардын жалпы саны 2021 жетти. Ташкент шаарынын Юнусабад районунун жашоочусу карантин чектөөлөрүнө карабай эки уулун үйлөндүрүп чоң той берген. 4 күнгө созулган тойдон кийин жаңы келген келиндердин бири жана коноктордун ичинен 12 киши коронавирус жуктуруп алды. Бейтаптар менен байланыштуу болгон жүздөгөн киши коронавируска тест тапшырып үй карантинине алынды. Бул тууралуу Өзбекстан саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Бул факт боюнча эпидемиологиялык иликтөө уланууда. Буга чейин Сурхандария облусунда өткөн үйлөнүү өлпөтүнөн кийин 250 киши карантинге алынганы кабарланган. Өзбекистан коронавирустун жайылышына байланыштуу 8 майдан тартып аймактарды кызыл, сары жана жашыл зоналарга бөлгөн. Алардын ичинен кызыл өтө кооптуу деп эсептелет. Той аштарды жашыл зонага кирген аймактарда гана өткөрүүгө болот. Чакырылган коноктордун саны 30 ашпоого тийиш. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын маалыматына караганда парламент жана президенттик аппарат орун алган имаратта залалсыздандыруу иштери 20 июнь күнү жүргүзүлдү. Маалыматка ылайык, парламенттеги аппарат кызматкерлери басма сөз кызматында иштегендердин баары жана жогорку кеңештин депутаттары коронавирус илдетине анализ тапшырышкан. Дээрлик баарынын алдын ала жыйынтыктары таза чыккан. Бүгүн 22 июндан тартып парламенттин аппарат кызматкерлери коопсуздук максатында аралыктан иштөөгө өтүшөт. Депутаттар санитардык талаптарды бекем сактоо менен ишин улантышат. Өткөн аптада жогорку кеңеш депутаты Бешиналы Нурдиновтон жана басма сөз катчысы Ибрайым Нуракон уулунан коронавирус илдети аныкталган. Эки өтөң дарыланып жатат. Дагы бир депутат Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев да коронавируска чалдыкканы кабарланып, бирок расмий тактала элек. Өзбекистан өлкө ичинде жүрүп коронавирус жуктуруп алган чет өлкөлүк туристтерге компенсация катары 3000 доллардан төлөп берет. Буга чейин президент санитардык эпидемиологиялык коопсуздук режимин талаптарын сактоо менен туризм тармагын өнүктүрүү боюнча кошумча чаралар жөнүндө токтомго кол койгону айтылат. Ошондой эле документте туристтер үчүн Өзбекистан коопсуз саякат кепилденген санитардык эпидемиологиялык коопсуздук системасын түзүү да камтылган. Ал документке ылайык, чет элдик турист коронавирус инфекциясын жуктуруп алса 3000 доллар компенсация алат. Мындай практика дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө кеңирээк колдонулат деп айтылат маалыматта. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты коомдук ишмер Болот Шер 61 жаш курагында дүйнөдөн кайтты. Жогорку кеңештин бир нече чакырылыштарынын депутаты, мурдагы ички иштер министри, милициянын генерал-лейтенанты Болот Шер 1959 жылы Таласта Манас районундагы чоң капка айланда туулган. 2000 жылы жогорку кеңештин эл өкүлдөр жыйынына депутат болуп шайланган. 2005 жылы парламенттин вице-спикеринин кызматын аткарган. Көкбөрү федерациясынын түптөөчүлөрдүн бири. 2001 жылдан тартып бир нече жыл бою аталган федерациянын баш катчысы болуп турган. Бир топ мамлекеттик сыйлыктардын ээси. 2010 жылы Атамекен партиясынын жогорку кеңешке депутат болуп шайланган. Соңку кезде ден соолугу кескин начарлап ооруканага жаткырылганы кабарланган. Маркумдун коштошуу зыйнаты өзүнүн керези боюнча чоң капка айылында 23 июнда саат 11:00 өтөт. Ош шаарында эл аралык террордук уюмдун мүчөсү кармалганын УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, буга чейин 31 жаштагы адамга карата кылмыш жаза кодексинин 395-беренесинин 2-бөлүмү жалдануучулук боюнча иш козголгон. Кармалган киши 2014-2017 жылдар аралыгында Сириянын аймагында болгон. Ал убакта Сирия Араб Республикасынын өкмөтүнүн аскерлерине каршы куралдуу жаңжалдарга катышып келген. Соттук териштирүүнүн материалдары жана Ош шаардык сотунун чечими менен анын жашаган жеринде санкцияланган тинтүү жүргүзүлүп, кандайдыр бир тыюу салынган буюмдар табылган жок деп айтылат маалыматта. Кармалган адам УКМКнын камак жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө.
Түркиянын Адана шаарында жашаган кыргызстандык аял 20-июнда күйөөсү түрк жаранын үйүндө бычакта өлтүрүлдү деп шектелип жатат. Бул тууралуу Демир Өрөн кабар агенттиги маалымдады. Кошуналары 32 жаштагы кыргызстандык келин күйөөсү менен катуу урушка кетишкенин айтып беришкен. Кошуналары эшигин сындырып киргенде экөө жерде жатканына, келин да бычактан оор жаракат алганына күбө болушкан. Келиндин күйөөсү алган жаракатынан каза болгон. Ал эми кыргызстандык келин оорукананын жандандыруу бөлүмүндө жатат. Жубайлар 10 жылдан бери бирге түтүн булатып, эки кызды тарбиялап келишкен. Окуя боюнча Адана шаардык прокуратурасы кылмыш ишин козгоду. Кытайдын Чунцин шаарында дамбага түшүп кеткен досун куткарабыз деген мектеп курагындагы 7 бала сууга чөгүп кетти. Бул тууралуу өлкөнүн борбордук телеканалы маалымдаганын РИА Новости жазды. Окуя жекшемби күнү түштөн кийин Тунян уезиндеги Мисин аймагында болгон. Фудзиан дарыясынан дамбасына сууга түшүп кеткендер тууралуу маалымат түшүрүү менен издөө куткаруу иштери башталган. 8 баланы табууга 210 ашуун адам киришип, өрт өчүрүүчүлөр, куткаруучулар жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери тартылган. Алдын ала жүргүзүлгөн тергөө иштерине ылайык, балдар башталгыч класстын окуучулары болушкан. Дем алыш күндөрү дамбанын жанында ойноп жатышканы айтылат. Бирок бир бала кокусунан сууга түшүп кетип, калган жетөө аны куткарганга аракет жасап, өздөрү да чөгүп кетишкен. 21-июнь күнү Аэрофлот авиакомпаниясынын чартердик учагы менен Москва-Бишкек каттамы боюнча 431 адам алып келинди. Арасында кош бойлуу балалуу кыз келиндер, улгайган жана оорукчон адамдар бар. Учуп келгендер бекитилген тартипте медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга алынат. Тышкы иштер министринин маалыматына ылайык, чет өлкөлөрдөн келе албай жаткан кыргыз саныктардын мекенине кайтаруу иштери уланууда. Узап бараткан апта ичинде эле Москва-Бишкек, Москва-Ош каттамдары менен миңге чокул адам Кыргызстанга жеткирилген. Коронавируска каршы республикалык жамыштаптын чечими чыкмайынча Манас Ош аэропорттору эл аралык каттамдарды кабыл албайт. Бул маалыматты аталган аэропорттун коомчулук менен байланышуу бөлүмүнүн кызматкери Алия Курбанова Азаттыкка билдирди. 22 марттан тартып өлкөгө өзгөчө кырдаал киргизилип, чек аралар жабылган. Бул режим азырынча алына элек, чек аралар ачыла элек. Ошондуктан республикалык штабтын расмий уруксатсыз эл аралык каттамдар кабыл алынбайт. Алия Курбанованын маалыматына караганда, өзгөчө кырдаал учурунда аэропортко кыргызстандык жарандарды алып келген жана өз жарандарын алып кетүү үчүн келген чартердик каттамдар гана конууда. Улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата Кыргызстанда театрлардын телефестивали өтөт. Бул тууралуу Маданият, маалымат жана туризм министрлиги билдирди. Билдирмеге караганда телефестивалга өлкөдөгү бардык театрлар катышып, алар Улуу Атан мекендик согуш темасын эске салган спектакльдерди тартуулашат. Телефестиваль онлайн форматында болот. Алар 22 июндан 28 июнга чейин күн сайын 12:00 жана 19:00 КТРКнын Маданият, тарых, тил, ЛТРдин илим жана билим каналдарына жана министрликтин Facebook баракчасынан көрсөтүлүп турат деп айтылат маалыматта. Биле кетсек, Улуу Атан мекендик согуш 1941 жылы 22 июнда башталган.